Жака баруу үчүн, достор, мына Кыргыз эл аралык университети Заря базарынан өткөн соң эле, мына биринчи светофордон сол тарапка бурулганда, бул жерден 2 мүнөт, 1 мүнөттүк жол, достор. Ассалам алейкум, достор! Мына бизде Бишкек шаарында өтө бир сонун, окшош болгон үйлөр сатууга чыкты, достор. Азыркы учурда бирөө толук бүтүптүр, калгандары дагы акырындан жасалып келатат, достор. Мына бүткөн үйдүн бирөөсүн көрсөтөбүз. Размерин ала турган болсок, 11ге 10 болуп жасалган. Короо тарабы мына оң жакта жашылдандыруу, короого эки машина батат жана ошондой эле өйдө тарабы навестелген, достор. Мына үйдүн ичине өтө турган болсок, прихожая жана ошондой эле мына сол тарабын өтө турган болсок, достор, мына ушундай кухня коюлган, газ плита, баардыгы толугу менен жасалып, под ключ берилет, достор. Газ, луч жана ошондой эле полдор ламинатталган. Оң тарабына өтө турган болсок, бул жерде чоң зал ушундай дизайн менен жасалган, өтө жакшы көрүнөт көзгө. Жана ошондой эле бул жерде родительский спальный жана детский спальныйдан экөө жайгашкан, достор. Мына бул жерде санузел дагы бүтөйүн деп калды. Толугу менен ээсине под ключ бүтүрүлүп берилет, достор. Баасын 130 000 доллар деп жатат бир үйдү жана дагы реальный клиентке сүйлөшүү жолдору болот. Андан сырткары калган үйлөргө, достор, кайрылсаңыздар, ал жерди толук бүтүрүп берет. Мына көчө тарабын өтө турган болсок, жол сегиз, эки машина кенен өтөт. Ары бери ар бирөөнүн местолоруна эки машина бата тургандай короо жайгашкан. Ошондой эле 3 сотук участок, достор. Үйлөр сапаттуу материалдан жана ошондой эле кызыл кирпичтен салынган. Мына көчө тарабы асфальттанган. Кара Саркованын мына маршрутка келет, достор. Мына бурулгандан кийин эле сол тарапка өтө турган болсок, баардык окшош үйлөр, жаңы салынган үйлөр жайгашкан. Досторуңар менен, үй издеп жүргөн туугандарыңыздар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Илдияр Доллар каналы кызматта, достор.